Эфирде Аттасарип маалымат аналитикалык программасы, аны мен Дастан Жолдошов алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүн программада президент элчилерди кабыл алды. Өнөктөштүктү өнүктүрүү Кыргызстандын башкы артыкчылыгы болуп саналат. Тил деген тил, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жаратпайт. Бул туура эмес. Кыргыз тилинин өзүнүн сапатын көтөрүшүбүз керек. Эне тил боюнча Алис Акын Кутмырза Жакыбалиев менен Маек. Ушуну аты коюсун, түкүнчөнүн аты коюсун эмес. Ал жерде ошол тарыхыяттар берилиш керек. Спид менен органдар көбөйдү. Кыргызстанда 1 ноябрга карата ВИЧ инфекциясына кабылып расмий каттоодон өткөндөрдүн саны 12039га жетти. Муса деген Муса, залкароо боюнча жана аткаруучу Муса Баетов тууралуу кабарчыбыздын сюжети. Биринчи ырлары, ырдап жүргөн ырлары эл дегенлер болгон, акзына сыяктуу. Анан кийин анан өзү ыр чыгара баштаган, огон чыгара баштаган. Алда мына ушул темалар боюнча талкуу болмокчу. Президент Садыр Жапаров жаңы дайындалган 9 мамлекеттин жана Европа Биримдиктин Кыргызстандагы элчиси менен жолукту. Анда өлкө башчы Кыргызстан ар бир мамлекет менен тыгыз дипломатиялык мамилесин чыңдоого кызыктар экенин билдирди. Өз кезегинде Жапония, Португалия, Молдова, Индия жана башка өлкөлөрдүн Кыргызстандагы элчилери өлкөлөр аралык алаканы мындан ары да жакшыртууга даяр экенин белгиледи. Ызгаардуу суук катарга тизилген ардактуу корол бүгүн Аларча резиденциясында президент Садыр Жапаров жаңы дайындалган элчилерди жогорку деңгээлде тосуп алды. Жолугушууда 9 мамлекеттин элчилери жана Европа Биримдиктин Кыргызстандагы элчиси катышып, алар өлкө башчыга ишеним грамоталарды тапшырды. Президент алгач эле Индиянын элчиси Арун Кумар Чатерджи менен жолукту. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Кыргыз-Индия мамлекеттеринин ортосундагы кызматташтыктын дарамэтин толук кандуу ишке ашыруу маселеси айтылып, Индия Борбор Азия 1-чи онлайн саммитинде кабыл алынган чечимдерди ишке ашыруу боюнча кадамдар талкууланды. Тараптар маданият, инвестиция жана соода тармактарын мындан ары да жакшыртууга потенциалдык мүмкүнчүлүктөрү бар экенин билдирди. Индия Кыргызстан менен жылуу жана достук мамилени колдойт. Акыркы жылдары өлкөнүн башчыларынын колдоосу менен мамилебиз бир кыйла жакшырды. Үстүбүздөгү жылдын сентябрь айына карата эки тараптуу соода жүгүртүү 93,38 миллион АКШ долларын түздү. Индиядан Кыргызстанга келген товардын жүгүртүүсү 84 миллион АКШ доллардан ашык каражатты түздү. Ал эми импорттун көлөмү 9 миллион АКШ доллары болду. Андан соң өлкө башчы Европа Биримдигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн элчиси Мерлин Айымды кабыл алды. Алар 30 жыл алкагында Европа Биримдигинин өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон салымын талкуулап, алдыңкы жылдары ишке ашчу санариптештирүү, адамдын өнүгүү жолдору, жашыл жана климаттык туруктуу экономика багыттарында тыгыз иштешүүгө макулдашты. Мерлин Йосефсон Садыр Жапаровду Брюссель шаарына кызматташтыкты арттыруу максатында чакырды. Бүгүн президент Садыр Жапаров менен жолугушууда дипломатиялык ишеним катымды тапшырдым. Жолугушууда биздин мамиленин 30 жылда басып өткөн тарыхын талкууладык. Мындан тышкары 2019 жылы башталган Кыргызстандын өнүгүү программасы жана 2040 жылга чейин мерчемделген жол картасына ылайык кандай жардам бере аларыбызды талкууладык. Биздин сүйлөшүүбүздө Европалык биримдик үчүн 3 белгилүү багытты белгиледик. Бул башкаруу жана санариптештирүү, адам өнүгүү, жашыл жана климаттык туруктуу экономика. Кыргызстан эгемендүүлүктү алган жылдардан бери дүйнөдөгү алдыңкы өлкөлөр менен дипломатиялык мамилесин чыңдоого жетишти. Өлкө башчы Кыргызстандын негизги донорлорунун бири болгон Жапониянын элчиси Хидеки Кода менен жолугуп, алар эки мамлекеттин мамилелерин өнүктүрүүгө өзгөчө маани берилерине токтолду. Күн чыгыш өлкөсү 1992 жылдан бери өлкөгө адам ресурстарын, транспорт инфраструктурасын жана айыл аймактарын өнүктүрүүгө эбегейсиз жардам берди. Кыргызстан менен Япониянын ортосундагы достук мамилелер мындан ары өнүгө берет. Жапония жергиликтүү элге социалдык экономикалык жардам көрсөтүүдө. Ал эми мындан арда ар кандай багытта салым кошууну көздөп жатабыз. Кыргызстан менен Япония жалпы баалуулуктарга, мисалы бул укуктарды жана демократияны урматтоо. Ар бир элчи мамлекет башчы менен маектешүү учурунда эки жана көп тараптуу кызматташуудагы келечектүү багыттарды талкуулап, саясий диалогду бекемдөөгө, соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты кеңейтүүгө кызыктар экенин белгиледи. Ал эми президент Садыр Жапаров элчилерди дипломатиялык ишенимдүү өлүгүнүн башталышы менен куттуктап, алардын аткарган иши жана кесиптик тажрыйбасы эки тараптуу мамилелердин өнүгүшүнө жаңы дем берип, өлкөлөр ортосундагы карым-катнаштардын бекемделишине жакшы таасир тийгизэрин билдирди. Дүйнөнүн бардык өлкөлөрү менен тең укуктуу, ачык жана конструктивдүү өнөктөштүктү өнүктүрүү Кыргызстандын башкы артыкчылыгы болуп саналат. Биз эки тараптын кызыкчылыктарын урматтоонун негизинде эл аралык мамилелерди өнүктүрүүнү жактайбыз.
Албетте, бул узак мөөнөттүү кызматташтыктын талабына жооп берет. Мындан тышкары мамлекет башчы быйыл Кыргызстан бир катар мамлекеттер менен дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгын белгилеп жатканын кошумчалап, эки элдин ортосундагы мамилелердин чыңалуусу элчилерден көз каранды экенин билдирди. Айтул Кунанапиева, Самат Өлөтакунов, 5-чи канал. Кыргыз тили мамлекеттик тил статусун алганына 30 жылдан ашты. Бирок дагы деле өлкөдө тил саясаты жөнгө салына элек. Улуттун өзөгүн түзгөн кыргыз тили маселеси бул жолу биринчи элдик курултайда дагы көтөрүлүп, анда Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев көчөлөрдүн жана райондордун орусча аталышын кыргызчага өзгөртүүнү сунуштады. Бул сунушту айрым серепчилер колдоорун айтып, биринчи кезекте кыргыз тилин өнүктүрүүнү мамлекеттик иш кагаздардан баштоо зарылдыгын белгилөөдө. Мамлекеттик тилдин баасы жана баркы тууралуу кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Улуттун уңгусу болгон мамлекеттик тил маселеси Кыргызстан эгемендүүлүктү алган жылдардан бери көтөрүлүп келет. Эне тилди өнүктүрүүгө багытталган мыйзамдар кабыл алынып, жыл сайын тийиштүү пландар түзүлгөнү менен анын натыйжасы байкаларлык эмес. Бул жолку Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев өткөн аптанын аягында болгон элдик курултайдын биринчи күнүндө дал ушул улуттук тил маселесин козгоп, өлкөдөгү айрым аймактардын аталышын тез арада кыргызчалатуу зарылдыгын айтты. Ал өлкөдөгү көпчүлүк аймактарда башка тилде башка аталыштарда жер суулар бар экенин айтып, анын бири баш калабыз Бишкектин 4 районун тез арада кыргызчалаштыруу керектигин белгиледи. Ар бир кыргыз жараны кыргыз тилин билиш керек. Бул чоң талап болуш керек. Кыргыз менен кыргыз кыргыз тилинде сүйлөшүүгө милдеттүү деген урам менен жасашыбыз керек. Кыргыз тилин билбеген уят деген урам менен жашашыбыз керек. Анан дагы сөзүмдү акырында айтайын дегеним, биздин өлкөбүздө тилекке каршы көпчүлүк аймактарыбызда дагы да башка тилде, башка аталышта жер сууларыбыз бар. Биз ошону тез арада бардыгын кыргызчалашыбыз керек. Анын бири мына баш калабыз Бишкектин 4 районун тез арада кыргызчалашыбыз керек. Парламенттин төрагасынын сунушунан кийин Орусиянын парламенттик думасынын айрым депутаттары үн катты. Алардын бири эл аралык иштер комитетинин төрагасынын орун басары Светлана Жорова мындай демилгени сынга алган. Бул жөн эле нерсе эмес, бул орус тилин толук сүрүп чыгууга багытталган кичинекей кадамдар. Мындаңкы мындайда күмөн санабайм. Балким биз азырынча мындай кылбагыла деп суранып, Кыргызстандагы орус улутундагы адамдардын укугун бузбоого чакырабыз. Мындай боло берсе байланышыбыз үзүлөт. Орусиянын мамлекеттик думасынын өкүлдөрүнүн мындай пикирлери кыргыз коомчулугунда кызуу талкууга жем таштады. Көптөр муну Москванын эгемен өлкөнүн ички ишине кийлигишүү катары баа берүүдө. Журналист Борбор Азия Медиа фондунун жетекчиси Ибрайым Нуракун уулу буга чейин Кыргызстандагы президенттер, спикер, депутаттар, министрлер бул маселени козгоодон коркуп келгенин айтып, Нурланбек Шакиевдин демилгеси туура айтылган сунуш болду дейт. Ал Кыргызстанда гана орус тили расмий тил макамына ээ экенин белгилеп, эми район аталыштарын кыргызчалатып гана койбостон, бардык иш кагаздарын расмий документтерде кыргызчага өткөрүп, эл аралык сүйлөшүүлөрдү да мамлекеттик тилде жүргүзүүгө убакыт келгенин белгилейт. Бир гана ошол Борбор калаадагы райондорду атап коюу эмес, Кыргызстандын ошол өзүнүн эне тилинде сүйлөгөн, мамлекеттик тилде сүйлөгөн эл аралык сүйлөшүүлөрдү дагы ошол мамлекеттик тилде жүргүзгөн деңгээлге жетишибиз керек. Биздин президентибиз, спикерибиз, депутаттарыбыз, министрлерибиз чет өлкөгө барганда кыргыз тилинде сүйлөп, Кыргызстандын тили өзүнүн тили бар деп башка өлкөлөр дагы ошол бизди тил менен таанышы керек. Кыргыз тили кыргыз элинин улуттук тили маданиятынын формасы болуп саналганы менен мамлекеттик органдарда документтердин дээрлик 80% орус тилинде иш алып барат. Мындан улам мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия мамлекеттик тил жөнүндө жаңы мыйзамдын долбоорун иштеп чыкты. Ал коомдук талкуудан өтүп, жакында Жогорку кеңеште каралат. Документтердин авторлары кыргыз тилине конституциялык статус берүүнү сунуштап жатат. Анын алкагында билим берүү жана маданият тармактарында реформа жүргүзүлөт. Аткаруу аппараттарынан түшкөн кагаздардын жалпы үлүшү 80%га чейин экен, орусча кетет экен, айылдарга чейин кетет экен. Мен бүт айылдарды кызып чыктым да. Бул туура эмес. Бул өтө бүгүнкү күндөгү копол.
görünüş, bizim tilimizin geleceğinde balta çabatılan görünüş. Anı dengelin kötörü boyunca. Kırgız dilinin özünün sapatını kötörüşümüz gerek. Bayağında kelege tilmenin cazıp, kelege tilmenin süyle göndü, toktatışımız gerek. Biz o sonun için azı Coğur Keneş'in karosuna, aşağı ben başında etkende can mizan dolvorun birdik. O zaman men udali parlamentte uğunu derdi vatavuz. Ülkede mamlekettik dilde önüktürü jana bekimde üçün 2026 yılga çeyin uluttuk dolbor bar. Anı işke aşıruğa birlik tarafından 325 milyon somga jakın karajat bölüngün. Aytol Kulanapiyeva, Samat Tölötakonov, 5-nji kanal. Til деген til, tildi tildey түшүнгөн адам керек. Мына ушул өңүттө tildi барктаган адамдар азыркы коомдо өтө зарыл. Ошон үчүн tildi барктап, саптап жүргөн адамдардын зарылдыгын ойлоп 5-чи канал улут келечеги деген тейде студияга атайын адистей чакырган эле. Анда эмесе ошол маекке назар салсак. Саламатсызбы Кутмурзага, студиябызга кош келдиңиз. Алгачкы эле суроом жакында эле Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Бишкектеги райондордун аталышын кыргызча которууну айтып чыкты. Андан көп өтпөй эле Россия Федерациясынын мамлекеттик думасынын депутаты Светлана Жорова буга жооп кылып, муну орус тилине болгон басым деп сапаттады да, мамлекеттик тил комиссиясынын буга кандай реакциясы болду? Саламатсыздарбы? Студияга чакырганыңыздарга рахмат. Эми бул жанагы 4 райондун аты боюнча бул негизинен Бишкек шаардык кеңеш деген бар да. Ошо Бишкек шаардык кеңеши бир сунуштап, бир демилге көтөрүп, ошолордун сунушу менен мэриянын деңгээлинде чечип койсо деле болот да. Муну өтө чоң жанагындай резонанс нерсе айландырбай элечи. Негизинен бул чечилгени туура. Бирок баягы жанагы 4 райондун аттары кайсы бирөөнүн атына эмес, кимдир бирөөнүн атына эмес, мисалы мындайча айтканда адамдын атына, кишинин атына эмес, өзүнүн тарыхый аттарына алмашылса, мисалы тарыхый аттар бар да, Төкөлдө, Шаларча, Жолсо Орто Сай деген сыяктуу мурунку өзүнүн аттары кайра кайтарылып берилсе жакшы, туура болот да. Баланчаев, Түкүнчоев району эмес да. Бул жерде айрым бир кызыкчылыктар ойноп кетиши мүмкүн. Ортодо. Албетте, тиги төрөга Шакиевдин айтканы эң туура которулушу керек. Бирок ортодо андан башка бир күчтөр Баланчаев менен Түкүнчөм эле, Баланчаев жердешим эле ошонун аты коюлсун, Түкүнчөнүн аты коюлсун эмес. Ал жерде ошол тарыхыяттар берилиш керек. Эгерде бирөөнүн атын кое турган болсок, кайсы бир улуу инсандардын атын кое турган болсок, аны бир маданий мекемелерге, мисалы филармониясына эң сонун коюлган, Токтол Сатылганов атындагы филармония мисалы, Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театры. Ушул сыяктуу мекемелерге берилсе, же болбосо көчөнүн аттарына берилсе болот адам аттарычы. Бирок жанагындай жер суу аттарына, райондун атына, же болбосо бир кайсы бир аймактын атына тарыхый аттар берилиш керек. Ага жанагындай адамдын аттары берилүүсүнө жеке мен оюмда каршымын да. Тарыхый аттар берилиш керек. Ал эми жанагы сиз айтып аткан ошого ушундай реакция болуп атат, тиги мамлекеттик думанын депутаты Орусиядан ушундай болуп атат дегенге. Эми биз кандай бир өзүбүзчө бир өз алдынча мамлекетпиз да, эгемендүү мамлекетпиз, суверендүү. Биз качанга чейин эле бирөөнүн көзүн карап ой тигил минтип коюптур, орустар минтип коюптур, Америкада минтип атышат, же болбосо Кытай минтип атат деп эле ошолордун көзүн карап ички маселебиз да булчу. Ички маселебизди ошолордун айтканы боюнча чечпейбиз да. Алар балким андан башкача айтышы мүмкүн. Алар айтат да. Алар айтып атат деп эле биз өзүбүздүн жумушубузду токтотуп койбошубуз керек да. Бул алмашылганы, жанагындай өзүнүн тарыхый аттары берилгени эң туура нерсе. Кайсы райондон баштаса туура болот деп ойлойсуз? Мисалы азыркы учурда Ленин району деген бар, Свердлов району, кайсылардан булар адам аттарынан коюлганда буларды кандай өзгөртсө болот сиздин оюңузча? Менин оюмча эми муну изилдеп чыгыш керек. Баягы атайын ушул адистер бар. Мурда Ленин району кандай деп аталган, Ленинге чейин Октябрь району кантип аталган, же болбосо тиги 1-май району кантип аталган, Свердлов району кантип аталган, ошонун баарын изилдеп чыгып, тарыхый бир кыргызча, кып кыргызчанын укугу аттар бар да, ошолорду изилдеп чыгып эле ошолорду кайра кайтарып келиш керек. Болду, башка мындай бир
кыйналышын деле кереги жок. Өзү эле көп мындай бир машакаттуу же болсо татаалдаштырсын деле кереги жок. Өзүнүн эле саракаттарын коюш керек болду, башка маселе жок. Ошол эле маалда бизде Бишкек шаарында көчөлөрдүн аттары кыргызчалап коюлганда буга чейинки айрым аттар. Бирок биз дагы деле эски аттарын колдонуп жүрөбүз. Ошондой болуп калбайбы бул район аттары деле? Бул нерсе мындай да, көчөнүн аттары туура мурунку советский деп эле колдонуп жүрөбүз, Абдрахманов э. Бул акырындык менен калыбына келе турган нерсе. Туура ооба эски ат баягы биротоло баягы элдин сүйлөөр ичине жүрөгүнө сиңип калган да ал аттар, түшүнүгүнө сиңип калган да. Аны биротоло же мындай ата тигиндей ата деп биз мажбурлук акыбыз жок. Бирок чечим менен баягы тактылар алынып аты баягы мыйзамдуу түрдө алмашты да. Бул акырындык менен өтө турган процесс да. Мисалы көчөнүн аттарын мисалы айтып атпайбызбы, жанагы айрым көчөлөрдү айрым Белинский деп аталып келебиз дагы эле. Айрым көчөлөр дагы өзгөрүлө эле көчөлөр бар го, кыргызча баягы улуу инсандардын атына берели деп. Ал туура нерсе. Муну коркпой эле алмаштыра бериш керек. Бул акырындык менен элдин жүрөгүнө сиңип түшүгүнө кириш үчүн кайсы бир деңгээлде бир убакыт талап кылат да. Бүгүн алмаштырылып эртең ошону эл атап кетет деген бул болбойт. Эл да көнүш керек, көз көнөт баягы эң негизгиси жанагы такталарды жазылган көчөнүн аттарын. Туура мамлекет тилинде туура жазылыш керек. Чоң кылып элдин көзүнө көрүнө тургандай жазыш керек. Анан биз могу сиз, биз мисалы болсо же болбосо интеллигенция өкүлдөрү болобу же журналисттер болобу, баардыгы ошол жаңы атын колдонуп жаңылыктарга жаңы ат аркылуу айтып мисалы элдин кулагына сиңире бериш керек, элдин кулагына көндүрө бериш керек. Анан акырындык менен балким 5 жылда, балким 10 жылда өзүнүн ордуна келип эл ошону колдонуп калат. Мисалы Ахунбаев көчөсү айтып эле жүрөбүз го, Бөкөнбаев көчөсү айтып эле жүрөбүз го, туурабы? Ошолор деле кийин коюлган аттар да. Бирок элдин кулагына сиңип түшүнүгүнө орноп калды да булчу. Канча жылдан кийинкин билбейм, бирок кайсы бир убакыт өткөндөн кийин өзүнүн ордуна келет. Мамлекеттик тил комиссиясы учурда бул боюнча иштер жүргүзүп атабы, негизи сунуш берип кандайдыр бир аталыштарды өзгөртүү боюнча кыргыз тилине. Ооба, эми бул азыр күндө тил комиссиясы өтө көп иштерди аткарып атат. Бул боюнча дагы иштер жүрүп атат. Анан эң негизгиси бүгүнкү күндө биз иш кагаздарын мамлекет тилге өткөрүү боюнча чоң иштер аткарылып атат. Мисалы ошонун алкагында бир айлык жарыяланып ал жакшы жыйынтыкталды. Ошонун алкагында сабаттуу жазуу деген ар бир мамлекеттик кызматкерден жат жазуу алып атабыз, диктант да. Ошо азыр 16 министрлик, бир 30тай орган, кыскасы бир 50ге жакын мамлекеттик мекеме органдардан жат жазуу алдык. Арасында жакшы жазгандар бар экен, бар, жок эмес. Бирок эң кейиштүүсү арасында такыр эле жаза албагандар да бар да. Ошолорду эми кандай кылабыз, аларды биздин окуу маалыматтык борборубуз бар, окуу маалыматтык жана котормо борбор биздин мекеменин алдында. Ошого келип балким окушабы, окуу баягы сабак өтүп аларга туура жазуу боюнча окууларга катышабы, же болбосо кыскасы бул боюнча калса бизге эмес алардын өздөрүнө кыйын болуп калат. Себеби мамлекеттик кызматкер болуш үчүн эң алгач мамлекеттик тилди сүйлөй дагы, жаза да билишибиз керек да. Бирок ошол эле маалда мамлекеттик тилди түшүнбөгөн деле мамлекеттик кызматкерлер азыр деле бар эмеспи? Аларга кандай чара колдонулат мисалы? Мисалы бар андайлар деле. Бирок мурунку караганда азайды. Азыр эми бирин серим бар. Канча пайыз? Пайызын так айта албайм, бирок кайсы бир деңгээлде ошол билбей аткандар дагы бүгүнкү күндө. Мисалы кыргыз тест деген биздин алдыбызда кыргыз тест мекемеси бар. Ошо кыргыз тестке барып тест тапшырып атышат, жана жат жазуу жазып атышат. Өз алдынча баягы китеп кагазды карап окуп атышат. Бул дагы чоң жылыш. Көбү мурунку караганда баягы жылыш аябай эле чоң болуп калды да. Аны баягы пайыздык көрсөткүч менен чыгара элекпиз, бирок жылыш бар. Анан бул эле эмес, жанагы мыйзам долбоору буюрса даярдалып эми жогорку кеңешке кирсе бул конституциялык мыйзам даярдалып атат. Бул мыйзам эгер өтсө анда биздин ар бир мамлекеттик кызматкер милдеттүү түрдө мамлекет тилинде иш кагазын жүргүзүүгө милдеттүү болот да, милдеттендирилет да. Ошондон кийин анан бул мындан дагы өз жемишин берет деген ойдобуз. Азырынча бизде могу бир айлыктын алкагында көптөгөн иш чаралар өткөрүлдү. Ошонун натыйжасында
бардык баягы бир эле Бишкек эмес. Ош, Жалал-Абад, Түштүк аймагы, мына Нарын, Көл, Талас бүт бардыгын ушул жайда биздин төрагабыз Каныбек Осмонович болуп кыдырып келдик. Бардык региондордо ушул абал менен таанышып, мисалы бардык региондогу проблема бирдей эмес да. Бирөөндө башка проблема болсо, бирөөндө башка көйгөй. Мисалы атай кетсеңиз, бир эки аймакты кандай көйгөйлөр? Мисалы Ош талсак, Ош шаарында деле эле Бишкек сыяктуу жанагындай бир көрнөк жарнак маселеси курчу турат. Бирок бул жагынан баягы Бишкекке салыштырмалуу Ошто бир аз жылыш көрүнүп атат. Бишкекте деле мына акыркы учурларда баягы көрүп атсаңыздар керек, канчалаган жанагындай көрнөк жарнактар мыйзам талабына жооп бербегендер алынып салынды да. Ошонун баардыгы баягы бул албетте мэриянын эмгеги, бирок биз болсо мына монополияга каршы агенттик бар, монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги. Ушул агенттик менен тыгыз иштешип, биз эми баягы комиссия саясатын жүргүзөт экенбиз. Бирок жанагындай айып пул салып, алып салып, жулуп салып болбойт деп уруксат берип же бербей коюш башка мекемелердин милдетине киргендиктен биз алар менен тыгыз иштешип, жана рейдтерди уюштуруп, бир топ иштер аткарылды да. Эми албетте бул Бишкек деген өтө чоң болгондуктан эмне деген гана жарнамалар бар, туурабы? Анын баардыгын 100% мындай бир мамлекеттик өткөрүүгө дагы бир аз убакыт керек экен. Тез аранын ичинде баары болуп калышы мүмкүн эмес экен. Бул жерде көп маселелер бар, эми аны баардыгыңыздар билесиздер. Бул жерде ошол нерселер мындай бир мисалы да жөнөкөй эле бир эмени алсак, тактан алсак туура эмес жазылган. Эгерде ошол кызматтар барып ушул туура эмес алышың керек десе, бул чоң акча экен да. Мисалы баннерлер эмне деген акча менен жасалат, жанагындай рекламный шиттер же болбосо укмуш ортодо чоң акча бар экен да. Анан тиги эле бул эле мынча убакыт айналабыз тигинче деп атып эле узартып анан акырындык менен алышып, а бирок баягы жанагындай кээ бир учурларда бир орой ката кетип же тигиндей эмне болсо дароо алдырган күндөр да болду да. Андай фактылар да бар. Жердин аталыштарын баягы сиз айтып кетпедиңизби? Өзгөртүү дагы бир топ каражат талап кылат деп. Дегеним буга чейин мамлекеттик тилди өнүктүрүү үчүн бюджеттен дагы бир нече каражат бөлүнгөнү айтылып келген. Алар каякка жумшалып атат, айтып кетсеңиз? Бизде бул мындай мамлекеттик тилди өнүктүрүү боюнча баягы бөлүнгөн акчалар баягы улуттук программа деген бар. Буга чейин 2014 жылдан 2020 жылга чейин 6 жылдык программа түзүлгөн. Ошонун алкагында ар бир мекемеге, мисалы ошол программада жазылган, мисалы Билим берүү министрлиги, маданият министрлиги, дагы башка мекемелер, министрликтер, телекомпаниялар бар анын ичинде. Ушуларга программа боюнча бир иш чаралар милдеттендирилет. Силер мунча жылдын ичинде, могу жылдын ичинде муну бүтүрөсүңөр, кийинки жылы муну бүтүрөсүңөр деген милдеттенме коюлган да. Ошого каралган акчалар алар. Ар бири өзүнүн баягы орду менен бөлүнүп эсеп сметасы түзүлүп эсептелип анан жалпы сумма айтылат. Ошол жалпы сумма айтылса эле элдер туура эмес түшүнүп калып атат. Ошончо миллиондун баары тил комиссиясына бөлүнөт экен депчи. Бизге бөлүнбөйт ал. Бардык мекемелерге баягы иштеген аткарган жумушуна жараша суммалар бөлүнгөн. Ошолор ошондой программа 21 жылдан 25 жылга чейин дагы кабылданган. Бардык ошол программанын негизинде гана бөлүнөт. Тиешелүү мекемелерге бөлүнүп берилген да. Бизге келип убакыт бөлүп маек бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Сизге бекем денсолук, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Акча деген акча, сомдун кунары качып, эл тукул жарабаса деген эле ниет. Жакынкы күндөрдүн эле тарта акча дегендин азабын эл тартпаса, сом боюнча турса деген эле тилек. Кененирээк кийинки сюжетте. Улуттук банк коммерциялык банктарга болгон эсептик ченди 14% он 13% төмөндөтүү чечимин кабыл алды. Белгилей кетсек, жыл башында тагыраагы 10 марттан тарта эсептик чен бир нече күндүн ичинде эле 10%-14% чейин көтөрүлгөн. Анткени долошол маалда батыш өлкөлөрүнүн Орусияга салган санкциялары экономикадагы каатчылык буга терс таасирин тийгизип турган. Анын натыйжасында чет элдик валютага болгон суроо талап жогорулап, сомдун куну төмөндөп кеткен. Учурда болсо улуттук банк валюта рыногундагы абал турукташа баштаганын билдирүүдө. Ага жылдык инфляциянын 15.14%-дан 14.15%-га төмөндөгөнүн жүйө келтирүүдө. Улуттук банк тарабынан жүргүзүлүп жаткан монетардык саясат мурдагыдай эле инфляциялык процесстерди басаңдатууга багытталган.
Жалпы алганда, акча кредиттик шарттар нейтралдуу катары бааланып, агылыксыз тышкы шарттарга жана жогору инфляциялык күтүүлөргө карабастан жүзөгө ашырылып жаткан акча кредит саясаты улуттук валютага басымды азайтууга шарт түзүп, банк секторунун ресурстук базасын жогорулатуу үчүн сыяктуу эле экономиканы кредиттөөнүн өсүшүнө да алгылыктуу шарттарды камсыздаган. Жалпы алганда аталган факторлордун таасиринин негизинде инфляциялык процесстердин басаңдашы 2023 жылы да улана турандыгы күтүлүүдө. Экономика тармагындагы адистердин айтымында эсептик чен пайызынын жогорулоосу карапайым калк үчүн бир кыйла оорчулук алып келиши мүмкүн. Буга коммерциялык банктарда насыянын үстөк пайызынын жогорулашы далил боло алат. Ал эми Улуттук банктын маалыматына ылайык, жыл башында эсептик чен 14% жеткени менен коммерциялык банктардагы насыянын пайызы көзгө көрүнөрлүк жогорулаган эмес. Экономикадагы акчанын башкача айтканда каражаттардын баягы рыноктук баасын белгилей турган көрсөткүч да. Ошондуктан бул өз учурунда баягы ресурстардын баасы жана ошондой эле мисалы коммерциялык банктардын кабыл алган каражаттарын жогорулашы ошондой эле өз учурунда кредиттердин жогорулашына алып келиши мүмкүн. Бирок биздин статистика боюнча жылдын башынан берки насыяга болгон көрсөткүчтөр көп жогорулаган жок. Бүгүнкү күндө мисалы орточо проценттик пайыз 15.121% түзөт кредиттер боюнча. Улуттук банктын валюта рыногундагы абал туруктуу деп айтылганы менен акча алмаштыруучу жайларда АКШ долларына болгон суроо талап дагы деле жогорулайт. Мисалы Думан Рыскыловтун айтымында чет элдик валютага болгон курс туруктуу болгону менен аны көп эле жерден табуу мүмкүн эмес. Жыйынтыгында долларга болгон курс туруктуу сакталарына кепилдик жок. Дүйнөлүк масштабтуу олку-солкулар валюта рыногунда сезилүүдө. Бизде дагы биз четте турбастан баягы геополитикадан сөзсүз түрдө көз каранды экенибизди билинип атат. Сөзсүз түрдө дүйнө жүзүндө олку-солку болсо валюта рыногунда бизге да сезилет экенин билип калдык. Февраль айында, май айында, май айына чейин ушундай көрүнүш болгон. Доллар дефицит болуп кээ бир банктарда бир кардарга 500 доллардан саттуу деген чектөөлөр киргизилип, сатуу жагынан чектөөлөр киргизилген. Бүгүнкү күндө абал туруктуу десек деле болот, бирок ал сатканга караганда алган долларды алган адамдар көбүрөөк. Ошондуктан өсөт деп же болбосо түшөт деп айтыш азырынча кыйын, таталыраак. Валюта рыногундагы абал, инфляция соода сатыкка зыянын алып келип, товар жүгүртүүнүн көлөмүн бир кыйла азайтат. Анын натыйжасында салыктагы жетиштүү көлөмдө чогулбай, жыйынтыгында мамлекеттик казынага бир топ сокку болот. Бирок мамлекеттик салык кызматынын маалыматы боюнча, валюта рыногундагы абал экономика тармагына таасирин тийгизгени менен салык быйылкы жылы жетиштүү көлөмдө чогултулган. Ага айрым мекемелердин мамлекеттин карамагына өткөнү себеп болгон. Мисалы, алтын өндүрүүчү Кумтор ишканасы канадалык инвесторлор башкарып турган маалда жылына 10 миллиард сомдон ашыгыраак гана салык төгүп келсе, быйыл ал 25 миллиард сомго чейин жогорулаган. Бүгүнкү күндө бардык мамлекеттер салык жагын карайт да. И ошол эле убакта бизде дагы эң негизги доход бул мамлекетибиздин доходу бул салык тармагы болуп эсептелинет. Эгерде баа жагынан айтсак, мисалы 2023 жылы салык кызматы 250 миллиард план коюлуп атат да. Мисалы быйылкынын 2022 алсак бизде 200 миллиард топтош керек болсок, да. Ошол эле убакта 2023 жылы биз уже 250 миллиард. Бул деген толугу менен общий консолидированный баланстын бюджеттин жарымын түзөт да. Эске сала кетсек, Улуттук банк валюта рыногундагы абалды туруктуу кармап туруу аракетин көрүп, 2 апта мурда 55 миллион АКШ долларын коммерциялык банктарга сатып, интервенция жасаган. Мындан сырткары учурда Улуттук банктын карамагында 118 миллиард сомго бааланган 14.18 тонна алтын запасы сакталып тургандыгы маалым болду. Ошондой эле 13 тонна алтын валюта резервинде турат. Дастан Жолдошов, Кубанч Азимов, 5-канал, Аптасереп.
1 декабрь спитке каршы күрөшүнүн эле аралык күнү Кыргызстанда вич жуктуруп алгандардын расмий эсеби 12 миңден ашты. Өлкөдө акыркы жылдары вичти жыныстык жолдор менен жуккан учурлары көбөйүүдө. Бишкектеги жогорку окуу жайлардын 18 жаштан 25 жашка чейинки 900'дөн ашык студенттин катышуусунда жүргүзүлгөн социологиялык изилдөө жагы бул маселени өзөгүн аныктоого багытталган. Изилдөөнүн жыйынтыктары менен кабарчыбыз таанышып келди. Кыргызстанда 1 ноябрга карата ВИЧ инфекциясына кабылып расмий каттоодон өткөндөрдүн саны 12039'га жетти. Анын ичинен 11344'ү кыргызстандык болсо, калганы чет элдик жарандар. Быйылкы жылдын эсебинен ВИЧ инфекциясына 819 адам чалдыгып, алардын 55% ооруну жыныстык жол аркылуу жуктуруп алганы такталган. Республикалык СПИД борборунун маалыматы боюнча аталган көрсөткүч өлкөдө оорунун жайылып баратканынан кабар берет. Буга жаштарда репродуктивдүү ден соолук туурасында маалыматтын аздыгы, профилактиканын жоктугу себеп болууда дешет адистер. Үстүздөгү жылы Бишкек эл аралык медициналык институту жаштардын жыныстык сабаттуулугу туурасында изилдөө жүргүзгөн. 900'дөн ашык студенттин катышуусундагы социологиялык изилдөөдө репродуктивдүү ден соолук боюнча маалыматтын негизги булагы интернет экени аныкталган. Дарыгерлердин айтуусу боюнча интернеттен алынган маалыматтар так эместигин эске алуу керек. Ну, выводу, на чем бы я хотела, да? Бул изилдө 18-25 жаштагы жаштардын сексуалдык жана репродуктивдүү ден соолук маселелери боюнча маалыматтын жок эсеги экендигин көрсөттүм. Эгер медициналык жайлар так жана сапаттуу маалымат берсе, анда интернеттен алынгандар так эмес болушу мүмкүн экенин эске алуу керек. Бул жагдайды оңдоо үчүн кандайдыр бир аракеттер көрүлүп, профилактика жүргүзүлбөсө, ден соолукка коркунуч жарата турган тобокелдиктер пайда болушу мүмкүн. Анын кесепетинен жаштардын жыныстык жол аркылуу жугуучу инфекциялар ВИЧ инфекциясына чалдыгып жана тукумсуздуктун көбөйүшүнө алып келиши ыктымал. Мындай жолдор аркылуу оору жугузгандардын басымдуу бөлүгү 22 жаштан 35 жашка чейинки эркектер менен 4 жашындагы кыз келиндер болууда. Жыныстык сабатсыздык ВИЧ инфекциясын жуктурууну гана эмес, эрте бойго бүтүү коркунучундагы туудурат. Сурамжылоонун жүрүшүндө белгилүү болгондой, көпчүлүк аялдар эрте кош бойлуулукту жана бойдон алдыруунун ден соолукка коркунучун эске алышпайт. Наш институт проводит научно-исследовательскую. Заманбап коомдо ден соолукка кам көрүүнүн жаңы талаптары пайда болгонун унутпоо зарыл. Биздин сурамжылоого катышкандардын көбү бойго бүтүрбөөчү каражаттарды сатып алууда жана репродуктивдүү ден соолук маселелери боюнча медициналык мекемелерге кайрылганда ыңгайсыз болушат. Жаштар улуу муундагы тааныштарын жолуктуруп калуу коркунучунан улам медициналык мекемелерге барууну каалашпайт. Көпчүлүк 18-25 жаштагы жарандар жаштардын ден соолук борборлору туурасында билишпейт. Ошондуктан адистер жаштардын медициналык агартуу борборлорунун кеңири тармагын түзүү зарылдыгын белгилейт. Мындай жол менен аларга медициналык жардам көрсөтүп, психологиялык жана социалдык жактан колдоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Калктын жыныстык сабаттуулугун, саламаттыгын жакшыртуу үчүн ыраттуу иштерди жүргүзүү талап кылынат. Мырзайым Жолдошбекова, Самаган Тайырбеков, 5-чи канал. Бишкекте кыргыз советтерчиси, обончу кыргыз эле акыны Муса Баетовдун 120 жылдыгы белгиленди. Иш-чара Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда өтүп, ага композитордун жакындары, айылдаштары жана маданият кызматкерлери катышты. Эмгек жолун элдик ырлардан баштаган таланттуу аткаруучу башка ырчылардан жазган ыр жыйнактары улуттук аспаптарда эркин ойногону менен айырмаланган. Кыска өмүрүндө эл оозуна алынган чыгармаларды жаратып келген совет ырчысы тууралуу кабарчыбыз баяндайт. Эсимде сагына марпанын ала тоосунан өңдөө чыгармалары, тууса мукам үнү жана улуттук аспаптарда эркин ойногон өнөрү менен элдин сүймөнчүлүгүн айланган Муса Баетовдун 120 жылдыгы белгиленүүдө. Таланттуу аткаруучу жана оончу өзүнүн чыгармаларын комуздун, кыяктын коштоосунда дагы аткарып, жумурай журттун эсинде калган. Анан ар бир жасаган үзүрлүү эмгеги орундуу толук бир маанини берип, бүгүнкү күнгө чейин унутта калбай ырдалып келет. Эл аны кайда барбасын коноктоп, ээрчип жүрүп ырын угуп, булбул атагын ыйгарды. Залкар композитор өмүрүнүн акырына чейин элдик музыканын эзелтен келе жаткан салттарын толук сактап, аны өөрчүтүп көркөмүн арттырган. Таланттуу аткаруучунун кызы Ракия Баетова атасынын чыгармачылыгы заман талабына жараша өзгөрүп, эл кандай турмушту башынан өткөрүп жатса, ошого жараша ырларын жазганын айтат. Алсак согуш убагында майданга чыкты маршалдар, туткун, Эр Панфилов аттуу чыгармалары жарык көргөн.
Atam emmi zamanaga jarasa boldu atamdın çağırmaçılığı. Birinci элди биринчи ырлары ырдап жүргөн ырлары элдигерлер болгон ак жана сыяктуу анан кийин анан өзү ыр чыгара баштаган огон чыгара баштаган сырылып Кудай тобо эл унутпайт атамдын болгонуна 700 жыл болду анан элге ыраазымын мамлекетке да ыраазымын атамдын аты унутулбай эл ичинде эл жүрөгүндө келе атат. Кыргыз музыкасынын маданиятына кошкон эбегейсиз зор салымынын аркасы менен Муса Байетовдун калың журтка терең сиңген чыгармалары бүгүнкү күнгө чейин унутта калбай ырдалып келет. Анын эмгектери канча муун алмашса дагы музыка дүйнөсүндө өмүрү уланууда. Маданият кызматкерлеринин айтымында зал караткаруучунун чыгармалары элдин жүрөгүнөн түнөк тапкан оондор. Анын ырларын жашырчылар чет жактарда дагы аткарып келет. Муса Байетов аксакалыбыздын атабыздын 120 жылдык мааракеси болуп атат. Мен өтө кубанычтамын ошол аксакалдын 120 жылдык мааракесине катышып, эсимде чыгармасын аткарганыма. Бул эсимде эми көп эле киши ырдап жүрөт. Мен дагы ушул өзүмүн колуман келишинче аткарып жүрөм. Москвадагы Кремльде ырдадым. Андан кийин ошол Астанада болгон чоң иш чарада дагы ошол концерттин башын эсимде менен баштадык да. Мен бүгүнкү концертте ошо Муса атабыздын Сагынам деген ырын ырдайм. Бул эми дээрлик бир 80 жылга жакындап калган тарыхы бар чыгарма экен. Улуу ата мекендин согуш жылдарына туш келет деп. Өмүрүн ыр көгү арнаган Муса Байетов 47 жаш курагында көз жумган. Анын атын өчүрбөй эмгектерин даңктап жаркын элесине арналган иш чараларды өткөрүү Маданият министрлиги тарабынан ишке ашырылууда. Учурда обончу композиторлордун ырларын аткарган ырчылар арасында сынак өткөрүү пландалууда. Министрликтен билдиришкендей, таланттуулардын таймашы өлкөнүн бардык аймактарын камтайт. Мындай демилге Байетовдун өмүрү өтсө да чыгармалары өлбөйт деген максатта көтөрүлгөн. Филармонияда 120 жылдык мааракесин белгилеп жатабыз. Эмне үчүн биз мындай мааракелерди белгилешибиз керек деген кебирде мындай суроо туулат да. Анткени биз өзүнүн жолун салып кеткен, өзүнүн чыйырын салып, кийинки келечекке көрсөткөн жолун биз дайыма кайталап ушул азыркы биздин замандаштарыбызга, келечек муунга эс салып кесирок анткени өзүнүн эмгеги менен өрнөк көрсөткөн адамдарды гана биз ушул мааракесин белгилейбиз. Белгилей кетсек, кыргыз совет ырчысы Муса Байетов азыркы Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониясында 1936 жылдан баштап өмүрүнүн акырына чейин эмгектенген. Бүгүн аталган мекемеде анын 120 жылдык эскерүү кечеси өткөрүлдү. Атай кетсек, анын ысымы Актала районунун борборуна өзү туулуп өскөн айылдагы мектепке ыйгарылган. Бегим Айталантова, Адилет Марсбеков, 5-канал.